Arvağınızlar, kutmandu günümüzler men ardaktuu ayımdar jana mırzalar, görörmandar, barıñızdarga kutman taŋ kalıp, Batken telekanalında taŋkı Batken berüüsü bugün tüz efirdegi özünün işin baştadım. Barıñızdarga kutmandu gün kalayız, ardaktuu görörmandar. Bugün bolso, bugünkü mineki şarşembe, bugün özüñüzdör bilgendeyle 15 mart, ardaktuu görörmandar. Sırttagı eñ soğuğun aba rayının alkagında biz dagı bugünkü efirimizde başladık. Barız ekranga jakın oturabız. Biz menen bolobuz ardakta görürmandar. Buyursa mana şul efirdin alkagında maektер менен сөз түрдө жана ошондой эле сиздерден келген каттарга жооп бергенге даярбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Азыркы тапта аба температурасы 7 градус жылуулукту көрсөтүп турган чагы. Эң сонун жакшы бир маанайды көтөрө турган аба ырайы болот десек болот. Өзүңүздөр билгендей эле айланада жапжашыл жана ошондой эле биздин ушул өрүкзардын бренди болгон өрүк дагы гүлүн ачып өзгөчө кооздукка кооздук тартылып турган учурларды көрөрмандар. Жакшы бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Биз болсо эфирибизди баштап бүгүнкү буюрсалда боло турган 21 март улуу Норуз майрамы буюрса Баткен шаарында Баткен областында өткөрүү планы бар. Өткөрүлөт десек болот. Ал Норуз майрамы эми өзүңүздөр билесиздер, жыл сайын Норуз майрамында кыргыздын улуттук классикалык оюндары менен коштолот эле буга чейин. Эми бул жылы дагы кандай болот? Дал ушул спорт жаатында эмнелер болот? Ушул тууралуу биз бүгүн студиябызга конок чакырганбыз ардактуу көрөрмандар. Бизде коноктон ушул Баткен районундагы жаштар үйүнүн ушул баягы спорт тарбагы боюнча инструктору Нурболот Орозов мырзаны бүгүн студиябызга чакырабыз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кош келдиңиз Нурболот. Ден соолуктар кандай? Жакшы, рахмат азырда. Таңкы мана жакшы? Жакшы. Эми Нурболот мырза ушул буюрса алдыда боло турган ушул 21 март ушул кыргыздын баягы улуу жакшы бир майрамдарын бирине белгилөө алдында турабыз. Майрамдын ушул спорт жаатында болгондуктан сиздердин тармагыңыздар ошол боюнча ушул жалпы биздин көрөрмандарга эгер баягы мен дагы катышат элем деген ушул баягы спортсмен балдарга кандай эмнелер болот, ушул тууралуу кандай спорттун түрлөрү болот, ушул тууралуу биздин көрөрмандарга айтып кетсеңиз. Норуз күнгө, Норуз күнү ушул борбордук аянтчадан Баткен шаарынын борбордук аянтча музыкалык драма театрынын арт тарабында бизде таяк тартыш боюнча, кол күрөш боюнча, анан герой деп коет экен, таш көтөрүү боюнча, ошолордун ошол түрлөрү боюнча, анан эң негизги бул биздин өзүбүздүн салтка айланып калган спорттун классикалык күрөш боюнча оюндар өтөт. Ага ар бир салмакта атаандаш балбандар каалагандар келип бизге ошол 19-19 баштап 20-сы, 21-и ошол Норуз күнү саат 9 чейин заявкаларын берсе болот да, табышталганларынча буга медициналык тармактан печат бастырылган ден соолугу бекем деген спорт балбандар катышса болот, желающийлер да, каалоочулар. Жакшы, мына азыр спорттун ушул баардык түрү бар экен да, азыр кыргыз классикалык улуттук оюндарда. Негизинен ушул бул оюндардын өткөрүүнүн максаты? Оюндардын өткөрүүнүн максаты бул Баткен облусунун аймагында калктын спорт боюнча болгон кызыгуусун арттыруу биринчиден эң негизги максат. Калк арасында бул үзгүлтүксүз спорт менен байланышып ден соолугун бекемдеген Баткен шаардык, райондук жаштарды бул спорт менен алектенсе бул жаман ыплас иштерден алысыраак болот деген максатта. Андан кийин ушул улуттук өзүбүздүн кыргыздын оюндарын бизден кийинки муундарга тапшыруу максатында гана ушул спорттук иш чараларды өткөрүп келебиз. Жакшы, биз көрөрмандарга дагы бир иретте айталы, мына ушул Кудай буюрса алдыда боло турган 21 март Норуз майрамына каратам ушул спорттун кол күрөш, таяк тартыш, таш көтөрүү жана ошондой эле ушул күрөш боюнча дагы мелдеш болот экен. Ал мелдеш ушул Баткен шаарындагы борбордук аянтча десек болот маданият үйүнүн
Өткөрүлүүчү жери атка ушул маданият үйүнүн арка жагында жакшы бир жер бар экен, ошол жерде өткөрүлөт экен. Жакшы, бул боюнча маалыматтар баягы катышуучуларга кулактандыруу болду беле? Кулактандыруу болуп, мына алар бир берген бизге, биз ар бир кагаз түрүндө мекеме ишканаларга электрондук түрдө жибердик. Айтып кете турган нерсе бул күрөшкө, ар бир спорттук түрлөргө таразыга тартылуу үчүн Баткен облусу жаштар иштери дене тарбия жана спорт башкармалыгынын кеңсесине келип, ошол 20-сы күндөн таразыга түшүп, өзүнүн вестерин текшертип алып, 21 күнү оюнга катышса болот. Эскертип кете турган нерсе, бул 21 күнү оюн күнү кечигип калса, бул оюнга автоматтык түрдө катыша албай калышат. Буларга бул оюндан мелдештерден жеңген балбандарды бизде управлениянын диплом медалдары менен дирекция, бул спорттук күрөштү, улуттук күрөштүн дирекциясы тарабынан берилген акчалай сыйлыктар, ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктүн акчалай сыйлыктарынан берилет. Ошондой эле Бишкектин Кыргыз Республикасы боюнча оюндарга жолдома алышат да болгондор. Азыр биз бул жерде программанын жобосун караганыбызда ушу Баткен областынын биринчилиги экен да. Ошондо областтан балбандар келип катышат экен. Областтан балбандар келет, райондон келет. Демек бул област деңгээлде болот. Област деңгээлде. Эгерде биздин көрөрмандар ушул Баткен Кыргызстаныбыздын ушул Баткен областынын кайсыл тарабынан көрүп жаткан болсоңуз, эгерде сиз күрөшкө же болбосо таяк тартышка, таш көтөрүүгө кызыгып, өзүңүзгө ишенип турган болсоңуз, анда дароо эле азыртадан деле тапшырса болобу ушул табыштамаларды? Табыштамалардын акырында бере баштасак, заявкаларды деп айталы, эми заявка деп түшүнүп алабыз. Ошондой заявкалардын алдын ала ушул кайрылсаңыздар болот экен. Деги эле баягы кеде албай ушундай бир электрондук да кайрылгандар болобу? Электрондук да кайрылгандар болот. Бул Баткен спорт электрондук маймылча email деген сайтыбыз бар, ошол сайтка электрондук даярдап туруп эле бул табыштамага обязательно деп коет. Врачтын печати болуусу зарыл. Анан эскертип кете турган нерсе, бул 18 жаштан жогорку балбандарга. Бул күрөштө ойнола турган весовый категориялар, бул 80 килограммга чейин бир топ кетет, 80 килограммдан 100 килограммга чейин дагы бир топ кетет, 100 килограммдан жогоркулар болуп туруп, бул 3 салмакта балбандар күрөшө алышат да. Таяк тартыштыгы болсо дагы ошол 80ге чейин, андан 80ден жогору болуп. Табыштамаларды, ошо печаттарды бастыргандан кийин өзүнүн өздүк намын тастыктаган документтери менен ошол Баткен спорт сайтына таштап койсо, же болбосо мына управлениянын өзүнө кеңсесине алып келип берсе, бул жаштар үйүнө. Эгерде Баткендик шаардын тургундары болсо, мына келип ушундай таштап койсоңуздар болот, же болбосо электрондук дарек менен деле кайрылып койсоңуздар болот экен. Анан ушул сурайын деп атканым, азыр ушул сөзсүз түрдө медициналык кароодон өтүш керек э? Обязательно. Дагы эмне документтер ага керектүү болот? Паспорт, өзүнүн ошол кызыкканы, өздүк намын тастыктаган паспорт документи эле керек, ошол анан табыштама. Мына ушундай кыйынчылык деле жок экен, арласа көрөрмандар, болгону аракет кылсаңыз сөзсүз түрдө тез эле бүтүп калышы мүмкүн. Мына ушундай, эгерде күрөшкө кызыккан эми балбандарыбыздар, балбандарыбыз көп дегендей, андан сырткары мына таяк тартыш боюнча дагы биздин ушул көрүп атабыз, кыргызстандык мыкты спортчулар Кыргызстандын желегине желбиретип келе атканын көрүп атабыз. Демек бул спорттун түрү дагы кудай буюрса жакшы бир өнүгүүнүн алдында турат. Ал эми ушул таяк тартыш, таш көтөрүү дагы, таш көтөрүүнүн дагы ушундай бир баягы немелери барбы? Мисалы жаш курактары. Бул дагы 18 жаштан жогорку балбандар болот. Булар 2 мүнөттүн ичинде оңго алмак салмак көтөрүп жарышат. Ошол количествосу эсептелгенден кийин ошол ким биринчи, экинчи орундар ар бир салмактагылар жеңишке ээ болот. Бул максаты деген ошол Баткен областына, Баткен районунда бизден кайсы спортчу күчтүү чыгат, ошо биринчи, экинчи орунду алган спортчулар, булар Кыргызстан общий республикалык деңгээлге жолдома алышат. Биринчиден анан диплом, управлениянын диплом медалдары менен сыйлыкташат. Акчалай сыйлыктар да бар.
Ошол таш көтөрү боюнча мурдакы жылкы Нооруста биздин ошол губернаторубуз өзгөчө бир таң калтырып, ушундай бир ташты өтө көп бир 20 жолу көтөрүп окшойт менинче таң калтырды. Балким губернаторубуз да катышып калса болор эле деп айырмасак да. Балким. Жакшы. Анан негизи эле ушул 18 жаштан жогоруку ага чейинки жаштарга кандай бир мындай спорттун түрүнүн баягы мүмкүнчүлүктөр бар? Балким баягы кызыккан балдар бар да. Ошол күрөшкө келсе болот, мисалы, күрөшкө келип бир аз көрүп кандай күрөшөт. Бул эми 18 жаштан жогорку деп болжолдо. Алар ден соолугундагы зыян келип калышы мүмкүн. Туура. Демек жакшы, ушул бул жерде азыр ардактуу көрөрмандар мелдештин катышуучуларына жакшы эле бир биз баягы түшүндүрүп айттык болуш керек. Эгерде катышам десеңиздер, анда алдыңалам ушул заявкаларды, табыштамаларды берсеңиздер болот. Ушул жаштар үйүнө же болбосо жаштар үйүнүн өзүнүн электрондук дарегі бар экен, ошол жерге өзүңүздөрдүн заявкаңыздарды таштап коюңуздар. Эртерээк аракет кылсаңыздар, канчалык сиз эртерээк аракет кылсаңыз, ошончолук өзүңүзгө жакшы болот. Анан Нурболот мырза айтып кетти, эгерде сиз ошол Нооруз күнү таштап же неме 9-дан кийин кандайдыр бир маселелер менен кечигип калса болсо, бул автоматтык түрдө оюнга катыша албай калат. Ошондуктан эртерээк келгенге аракет кылса жакшы болот. Ушул мелдешти өткөрүүгө жетекчилик кылуу дейт. Бул жерде кимдер баягы көзөмөлдөп, кимдер уюштуруп өткөрүп? Мелдешти өткөрүүгө жетекчи кылуу бул түздөн түз Баткен облустук жаштар иштери, дене тарбия жана спорт башкармалыгы. Анан алар ошол жетектеген, мисалы, спорт башкармалыгы дайындаган спорттук калыстар. Анан классикалык Бишкекте дирекциянын күрөш боюнча дирекциянын жамааттары келип көзөмөл кылышат да. Каржылоо ким тараптан болот? Каржылоо мисалы бул облас тарабынан келгенде Баткенге ошол күрөшкө келген жиберүүчү тараптан, ар бир спортчу өзү жиберүүчү тараптан каржыланып келишет. Ал эми Бишкекке мисалы 1-2 орунду алган балбандарга спорттук башкарма каржылап берет. Демек баалуу бийликтер да бар да бул жерде азыр карап алганда. Сөзсүз. 1-2 орунга, 3-чү орунга бул медал, диплом. Андан кийин акчалай сыйлыктар. Анан ушул эми башка күрөштөргө же ошол мурдакы ушул майрамдардан бул жылкы ушул спорттук иш чаранын өзгөчөлүгү эмнеде деп ойлойсуз? Бизде ушул күрөш боюнча негизи улуттук күрөш боюнча өтө кызуу күч алып келип атат. Ошондуктан биз күрөштү 1-орунга коюп туруп, ошол күрөштү өткөзөбүз деген максат менен өткөрдүк. Экинчиден бул таяк тартыш өнүгүп, мындай таякты да масс реслинг деп коет, ошол кандай болот ошолорду Баткен областында дагы жакшы бир элге жеткирип үйрөтүп дегендей. Андан кийин ошо гир анан кол күрөш боюнча спорттук оюндарды көрсөтүп кетели. Быйылкыга аркан тартыш келбей калды, ошо аркан тартыш да бар. Барбы? Бар. Аркан тартыш да бар мына. Демек негизинен эле ушул кыргыз улуттук классикалык оюндар бар экен. Нооруз 23 деген майрамга ушул ар бир Кыргызстандын өзүнүн улуттук оюндарын өткөрүү максаты бар. Аркан тартышка кандай болуп атат азыр? Аркан тартышка баягы сиздер эми табыштамалар келе атат да, кайсыл көбүнчө спорттун түрүнөн көбүрөөк келип атат? Аркан тартышка бул командный болуп калат. Ар бир командада 10 киши, анан бир машыктыруучу болот. Бул аркандын ортосуна ошол бир белги берилет. Белгиден бир 2 метр бул тарапка дагы, экинчи тарапка дагы 2 метрден эсептелип, ошол кайсыл команда утуп кетсе ошол команда жеңишке болот. Азыр заявка боюнча кайсы спорттон, күрөштөн көрүп жатабы же? Күрөштөн. Күрөштөн. Основной күрөш, анан таяк тартыш бизде жакшы кетип атат. Кол күрөш. Жакшы, биз дагы бир ирет ушул биздин көрөрмандарга электрондук баракчабызды айтып коелу. Мүмкүн болсо ардактуу көрөрмандар, ардактуу балбандар, палбандар, эгерде сиз алыста болсоңуз, областтан бир башка райондорунан болгон болсоңуз, анда сиз Баткен спорт маймылча email.ru дарегине, электрондук дарегине
Özüngüzdün ұшыл табыштамаңызды, ұшыл заявкаңызды жіберсеңіз, сіздін ұшыл 21 март Норус күніне қарата спорттың қайсыл түріне қызықсаңыз, жіберсеңіз сөз түрді, ал сіз қатышуға құқығыңыз бар. Егер ұшыл баяғы заявкада табыштамада ұшыл жерде жазылау, мен мысалы күреш түріне қатышамын, шахматқа. Айырмасы жоқ. Ошол палбан кайсынысы мисалы күрөшкө катышат. Ошол жазып жөнөтүш керек да, күрөшкө катышат. Заявкада айтылат негизи улуттук ошол классикалык күрөш боюнча деп айтылат, таяк тартышка деп жазылат. Мына ушундай силерге жакшы эле маалымат берилди. Эгерде бизди көрүп аткандар азыр жаңы кошулуп калгандар балким баягы түз эле байланышып силер менен мындай маалымат сураса болот. 774-33-93-93 номерине байланышса болот. Мына ушундай ардактуу көрөрмандар, буюрса Кыргыздын ушул улуу Норуз байрамы 21 март күнү областта сонун деңгээлде өткөрүү пландалууда. Кудай буюрса силер менен чогуу ушул майрамды белгилеп, майрамда силерге дагы бир жакшы кабарларды жеткирип дегендей, майрамды чагылдырып бергенге биз телеканал, Баткен телеканалдарда даярбыз. Анан ошондой эле спорт көрөрмандары, биздин мыкты спортчуларыбыз бар. Дал ушул спортчулар, кудай буюрса, эгерден таяк тартыш, күрөш, кол күрөш же болсо таш көтөрүү боюнча өзүңүздүн күчүңүздү сынасаңыз, албетте эртерээк табыштамалар ушул заявкаңызды берсеңиз болот. Анан Нурболот, ушул мисалы спорттун ушу таяк тартышына катышып, анан кийин күрөшкө да чыгарса болобу же болбой калабы? Бир спортчу бир эле тармакта катышат. Каалоочулар деп бул жерге табыштамага жазылган, желающий деген каалоочулар. Бул кааласа катышса болот. Боло берет, айырмасы жок. Ага дагы мындай өзгөчө бай заявканын кереги жок. Ошол эле обязательно ар бир спорттун түрүгө бирден заявка берилет. Мисалы, бир эле бала күрөшкө катышсаң десе, күрөшкө бир табыштама берет заявка. Таяк тартышка башка дагы бир ошол врачтын печати менен тастыкталган документ берилсе зарыл. Анда эгерде бирөөнү эле берип калган болсо, күрөштөн кийин башкага катышчу жок экен. Мына ушундай ушул жерде дагы билип койгон жакшы болду, анткени кээ бир бар да эми баягы спортсмендерибиз бардык мисалы спорттун күрөшүнүн кыйыны бар, таш көтөрүүдөн кыйындар бар дегенде баягы бул жерден болбосо бул жерден сынап көрөйүн дегендер болот да ошол маалда. Демек эгерде сиз ардактуу көрөрман күрөш менен эле чектелип калбастан кол күрөш, таяк тартышты дагы ойнойму десеңиз, анда ага дагы өзгөчө бир башка заявка ташташыңыз керек экен. Андыктан шашылыңыздар дейлем. Рахмат сизге. Эми дагы кандайдыр ушул сиздер жактан айтылбай калган же болсо биздин спортчуларга эскертүү бир сөзүңүз болсо айта алсаңыз болот анда. Ошол бизге негизи эле ошол спорт оюндарда тынчтыкты сактап эметип берсе жакшы болот. Анан күчтүүлөр жеңсин. Анан калыстар тобу болот да, ар бир спорт эмне? Кимдер ар биринде ар бир спорттук түрдүн ар бир түрүндө калыстар карашат. Ошол калыстар кимиси жеңди, ошолор карап туруп жеңүүчүнү тактап алышат. Рахмат анда сизге. Ушинтип келип биздин жалпы көрөрмандарга Баткен областына кудай буюрса алды өтө турган ушул Нооз 2023 майрамына ушул сиздердин спорт тармагынан боло турган ушул спорттун кыргыздын десек болот классикалык оюндар менен биздин көрөрмандарга палвандарыбызга бир жакшы маалымат берип кеттиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Анда ушул өзүңүздөр айткандай эле майрамды жакшы көңүлдүү өткөрүп ушул биздин чыныгы палвандарга баягы алдыда жеңгендер мына Бишкекке барат деп атасы, Бишкекке барып ал жерде дагы ушул намысты коргоп келип турган. Коргоп Баткендин атыны даңызалап келсе биздин негизги эле максат ошол. Эми сиздер баягы спорттук иш-чаралар көп өткөрүп атасыздар. Негизинен ушул азыркы тапта эми Баткен областын алып көргөндө ушу кайсыл тармагы көбүрөөк басым болуп кетип атат? Бизде эми райондордо ар бир райондун өзүнө жараша, мисалы Кадамжай районунда бул волейбол боюнча күчтүү эмелер бар. Лейлекте основной Баткенди элүүбүз да билсе керек, бул улуттук ошол күрөш боюнча
Улак. Лейлек күрөш деп кайтты. Лейлек күрөш деп. Бул эми бул эртең Нороза боло турган оюнда бул лейлек күрөш эмес. Бул классикалык күрөш да. Ошол бойдо лейлекке окшош, бирок очко менен эсептелинет. Бизде мына лейлек күрөштө бир жыгылса болду, кайра күрөшкө салынмайт. Негизи бул жерде бир өзүнүн ошол калыстар карап бере турган өзүнүн ар бир очколору менен гана өткөрүлөт да оюндар. Канча очколо чейин упайга чейин барыш керек анда? 5 болсо 5 болсо керек. А, демек, машина классиканын өзгөчөлүгү бар экен да? Өзгөчөлүгү бар. Бул бир жыгылды мен жеңилип калдым окшойт деген бизде ошол өзүбүзгө сиңип калган го баягы оюндар. Күрөш десе ошондой эле эсе. Бир жыгылсаң эле уже болду, утулдум. Андай эмес, ошол классикалыкта өзүнүн ошо ачкы боюнча эсептелинет да. Мына ушундай. Жакшы. Демек, баягы жыгылганга дагы мүмкүнчүлүк болуп калат экен да, бул жагы. Жок, жыгылганга мүмкүнчүлүк деген бул башкача эме эмес, бул оюн учурунда бир мисалы тизелеп калышы мүмкүн. Ошондой эле болду мен жеңилдим деген болбойт. Ошол тизелеп калды, значит, ачко боюнча эсептеп, ачкого көрүп набирайт эткенге аракет кылса болот да. Жок, дегеним баягы секундада жыгылып калгандан кийин баягы үмүт үзүшү турат, болду жеңилдим деп. Бирок андай болбойт экен да, кайра аракет кылса жеңилсе болот экен да. Жеңилсе болот. Ошол. Мына ушундай ардактуу көрөрмандар, ырасчылык айталы. Бүгүн бизде конокто Нурболат Орозов, ушул Баткен шаарынын Баткен районунун ушул жаштар үйүнүн спорт боюнча инструктору бизде конокто болуп, өзүнүн мынакей боло турган алдыдагы ушул Нороз майрамына карата спорттук классикалык түрлөрү боюнча бизге маалымат берип кетти. Дагы бир ирет электрондук даректерди сиздерге кайталап кетели. Эгерде алыстан биздин көрөрмандарыбыз көрүп аткан болсо, кандай жол менен кантип катышам дей турган болсоңуз, анда сиз кулак салып, эгер мүмкүн болсо жазып алсаңыз дагы болот. Ардактуу көрөрмандар, Баткен спорт чогу жаздырып, анан маймылча ml.ru мына ушул электрондук дарегине сиз өзүңүздүн заявкаңызды таштайсыз. Эгерде күрөш менен эле чектелип калбастан таяк тартыш боюнча же болбосо таш көтөрүү боюнча дагы катышам десеңиз, ага дагы башка заявка толтурат экенсиз. Ошондуктан туура түшүнүп калып аласыздар деген ойдобуз. Анан мүмкүн болушунча эртерээк аракет кылыңыздар. Анан мынакей айтып атат адистер, ушул сиз ошол майрам күнү кечигип барып калган болсоңуз, демек сиз оюнга катышканга укугуңуз жок болуп калат. Ошондуктан аракет кылыңыз дейли. Дагы бир ирет ырасчылык айтабыз дагы, сиз менен коштошобуз ардактуу көрөрмандар. Биз болсо жагымдуу музыкалык чыгармадан кийин эфирибизди улантабыз. Биз менен бирге